Россиянын 11 шаарында ачылган 15 шайлоо тилкесинин бардыгы саат 20:00'de жабылды. Шайлоочулардын тизмесине киргизилген 31 миңден ашуун жарандын ичинен 35%'ga жакыны добуш берди. Бул дээрлик 10670 адамды түзөт. Москва шаарында 5 шайлоо участкасы ачылып, күндүн биринчи жарымында көчөлөрдө кезекке тизилип тургандардын саны байкалды. Бирок кошумча ачылган тилкелер жарандарды идентификациялоочу аппараттардын жана кабиналардын саны көбөйтүлгөндүктөн шайлоонун жүрүшү бир топ жөңүлөттү. Кечки саат 4'kө жакын көпчүлүк добуш берип бүттү. Шайлоочулардын тизмесине кирген 17891 жарандын 5784'ү добуш берди. Шайлоо участкасында мыйзам бузуулар катталбай койгон жок. Айрым шайлоочулар бюллетендерди сүрөткө тартканга жетишишти. Бул фактылар боюнча актылар түзүлдү. Ал эми айрым жарандар өздөрүн шайлоочулардын тизмесинен табалган жок. Анткени идентификациялоочу аппараттар аларды аныктай алган эмес. Жалпысынан участкалык шайлоо комиссиясында бардык коопсуздук чаралары сакталды. Добуш берүүчүлөр дезинфекциялоочу каражаттар менен колдонуп, беткап жана колгап менен камсыз болушту. Укук бузуу деле болгон жок. Ошол идентификациядан чыкпай калса, анан ошол комиссиянын мүчөлөрүн жеке өзүмдүн атыман айтып койсом, ушул иштеп эмгек кылып бергенде, ошондой эле байкоочулар өз мыйзам чегинде эч мындай комиссиянын кыймыл аракетине, иш аракетине киришкен жок. Ошону менен кайра мүмкүнчүлүк, мыйзам чегинде мүмкүнчүлүк болсо, биздин комиссияга жардам берди.